Тамыры. Сиз кызыккан маанилүү окуя, жандуу талкуу, жаратман ой — мунун баары «Айлампа» программасында. Жадыңызда жүргөн сунушту айтып, суроо узатыңыз. Марал радиосунун толкунунда эртең мененки саат 8ден баштап Майраш Базлакунова менен. Сиз угуп жаткан Марал радиосу өз уктурууларын түз абада «Айлампа» программасы аркылуу улантат. Бүгүн биз «Өлкө өнүгүүсүнө сереп» деген теманын тегерегинде сөз кылганы турабыз. Студиянын мейманы менен тааныштырайын. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты, «Бир бол» фракциясынын лидери, конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укуктук реформалар комитетинин мүчөсү Алтынбек Сулайманов. Алтынбек мырза, саламатсызбы? Студиябызга кош келипсиз. Мен угармандардын эсине дароо салып өтөйүн: 68 06 06 телефон номерин терип, сурооңузду айтсаңыз болот. Мындан тышкары биз суроолорду 0552 68 06 06 WhatsApp номери аркылуу дагы кабыл алмакчыбыз. Алтынбек мырза, дароо эле мындай бүгүнкү күндөгү эң бир көйгөйлүү жана коомчулуктун назарын буруп турган теманын тегерегинде сурагым келип жатат. Бул чек ара маселеси. Соңку бир жумадан бери кыргыз тажик чек арасындагы кырдаалды жөнгө салуу аракетин өкмөт көрүп жатат. Сиздин оюңуз боюнча, бул маселе кыйладан бери эле чечилбей келе жатат. Анан бир чечүүнүн жолун эмнеден көрүп турасыз? Деги эле ушул кырдаалдын чыгышына мындай өкмөттүн аракети түздөн түз себеп болдубу? Рахмат. Негизинен бүгүнкү эң чоң мындай проблемаларыбыздын бири десек болот чек ара. Чек ара эми мамлекет болгондон кийин анын чек арасы мындай так болсо, кошуналар менен Жакыныраак. Кошуналар менен мамиле мындай бузулбаганга мындай көп себептер болбойт да. Биздин чек арабыздын бүгүнкү күнгө чейин чечилбеген себептери аябай көп да. Союз таркагандан кийин ошол чек аранын чечилиши биздин мамлекет тарабынан, Өзбекстандын мамлекети, ошол эле Тажикстан, ушулар менен чек аралар өз убагында чечилбей калган. Ага кызыктар болгон эмес дегенден алысмын, ошол мезгилде эми талаштар болгон болуш керек да. Себеби аралашып эле жашаганбыз да Тажикстан менен. Алар өзүнүн оюнда кээ бир участоктарды биздики деп жүрүшөт бүгүнкү чейин, биз биздики деп. Ошо менен чечилбей талаш болуп келатат да. Буну албетте чечилбеген нерсени болбойт. Негизи өз убагында биздин мамлекет тарабынан ошол чек ара чечүүчүлөр, аралашкан чиновниктер дейбизби, ошол президенттер дейбиз, убагында мындай чечкиндүү аракет чечкиндүү аракеттерди көргөн эмес. Себеп дегенде, ошондон бери чогулуп, мына 30 жыл болуп атат эгемендүүлүк. Ушул союз таркагандан кийин ар бир ушу кошуна өлкөлөрүбүз өзүнчө мамлекет. Бүгүнкү күнгө чейин көп жанагындай талаш участоктор бар. Бир жагынан караганда, көпчүлүгү чечилип, аз эле калган, бирок эң аябай мындай талаш жерлери калып калган да. Ошол бүгүнкү күнгө чейин чечилбей. Алар өздөрүнүкүн айтышат, ар түрдүү кагаздар менен далилдеп. Биздикилер, Кыргызстандан ошол комиссияда катышкан, ошол өзүбүздүн тиешелүү жетекчилер өздөрүнүкүн дайыма ошентип талаш болуп келет. Кечеги Баткенде болгон окуя дагы бул аябай талаш маселе, бирок ал жер негизи бүгүнкү күндө айтылып аткан жана талашып аткан жер негизинен Кыргызстандын жери болуп келген да мурдатан эле. Ошол жерде өзбекстандыктар мындай кичине жоон моюндукка салып атат, ой, тажикстандыктар. А биздикилер сөзсүз, биздин эл ага жообун берип атат. Биздин бияктан барган биздин жетекчилер, ал жердеги жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү, алардын колунан эчтеке келбей атат да. Алар ушул чоң чыр кетпесин деген эле бир позицияда турушуп, бүгүнкү күндө крайний болуп атышат. Сиздин оюңуз боюнча, ушул жергиликтүү баягы чек арага чектеш райондордун, айылдардын мындай статусун жогорулатуу маселеси бүгүн турабы? Анткени көпчүлүгү баягы жылма миграциянын эсебинен тажик калкы Кыргызстандагы баягы. Эл таштап кеткен айылдарга отурукташып, а кыргызстандыктар айласыз баягы көчүп кетип, анан жерлердин дагы өтүп кетүү коркунучу бар экендигин эске салып атышпайбы. Ушул жерде өкмөт кандай аракет жасашы керек эле анда? Суу баш, эл башы болгочу суу башы болгул дейт. Биздин жайланышыбыз суунун башындабыз да бүт жагынан. Ошого карап, бизге карап жанагыдай ползучий миграция дейт. Жылма миграция. Жылма миграция күндөн күнгө жылып, бизге карап кирип келатышат. Бул өтө кооптуу маселе. Биз бул жагынан аябай уттуруп атабыз да. Биз бул жактан, биздин ошол границада жашаган жарандарыбыз көчүп кетип атышат. Наоборот, ошол жанагы чырлардан алыс болойлу дешет же башка миграция, Россияга кетип калып атышат, Бишкекке карап, Чүйгө карап көчүп келип атышат. Анан ошол эле райондордун центрлеринен алысыраак болду деп, биз бошотуп, кандай ошондой маселе болуп атат да. Бүгүнкү күндө көбүрөөк бизде, биз утулуп атабыз күндөн күнгө, бир кетмен жылып дегендей, жанагындай жылма миграция ошо менен. А биз границалардын ошол жактагы жашагандарга биз жеңилдиктерди, көп нерселер каралган, бирок ал жетиштүү эмес да, жетиштүү эмес. Бүгүнкү күндө жетиштүү, ал элди кармап калганга жетиштүү эмес. Ошон үчүн жылуу көчүү болуп атат да. Бул жерде өкмөт кандай аракетти кылыш керек да? Мисалы, кошумча каражат бөлүп бюджеттен, алардын маселесин биринчи орунда чечиш керек да. Бул талапты сиздер койсоңуздар болобу? Биз коюп, бул талаптарды көп эле парламент, бүгүнкү күнгө чейин, бизге чейинки парламентте депутат өкүлдөрү, бүт депутаттар коюп келишкен, ошол маселелерди карашкан. Биз дагы карап атабыз. Эми аларга бир жумуш орду болуш керек да негизиненчи, жеңилдиктер, жер жок, суу тартыш, ошол жактарда, границаларда мындай жолдор дагы аябай начар. Элдин жашоосу бир топ эле центрлерге караганда ыңгайсыз да. Ошон үчүн ал жактан качышат да. Ал жакта кармаш үчүн көп жеңилдиктерди бериш керекпиз. Ал жака сууну жеткизиш керек, электр энергиясын татыктуу жеткизиш керек, жолдор, бүт жашоого ылайыкталган нерселер бүт барыш керек. Ошондо гана элди, ал жакта жумуш орду болуш керек. Эми жумуш орду болгондо, ал жака бир жеңил ишканалар, бир өздөрүн өздөрү багып, өздөрүн каржылаганга бир мүмкүнчүлүк, шарт түзүлүш керек. Андай, тилекке каршы, мамлекет аны бүгүнкү күндө кыла албай жатат и кыла алганга мүмкүнчүлүгү да жок да. Уланталы. Биз студиянын номерин эсиңизге салып өтөлүк: 68 06 06. «Өлкө өнүгүүсүнө сереп» деп атап алдык программанын темасын. Ушул өлкөдөгү негизги көйгөйлүү социалдык, экономикалык, саясий маселелерге байланышкан сурооңуздар болсо, узатыңыздар. Ошондой эле бизден Марал радиосунун социалдык түйүндөгү баракчалары аркылуу жана 24 ТВ каналынан да көрсөңүз болот. Дагы бир маселе: бүгүн коррупция менен күрөш деп жатабыз. Биздеги бюджеттик каражаттарды үнөмдүү пайдалануу маселесиндеги жасалып аткан кадам сиздин жеке өзүңүздү канааттандырабы? Эми канааттандырат десем, туура эмес болуп калат. Канааттандырганда эми жумуштун жылганындай байкалбай атат, бирок күрөш жүрүп атат. Эми күрөшпөй койду дегенден алысмын. Коррупция менен же башка бир ушул схема, ошол система менен күрөшүү болуп атат, бирок, тилекке каршы, мындай жылганды эл байкабай атканын биз деле угуп атабыз, өзүбүз да көрүп турабыз. Биз Бул эмнеге байланыштуу болуп атат, ушундай жай болуп атышычы? Коррупция менен күрөшүү бул жеке бир адамдар менен күрөшүлүп атат да. Жалпы система менен ошол түзүлгөн схемалар бүгүнкү күндө иштеп атат. Ошол схема же ошол система иштей берсе, анын үстүндөгү киши менен күрөшсө, ал взятка менен жанагы чоң суммадагы, ири суммадагы ушундай эме паралар менен кармалып аткандар байкалып атпайбы, болуп атпайбы. А кайра эле анын ордуна башка келет дагы. Ошол система кайра эле, ошол түзүлгөн система иштеп атат да. Ал системаны түп тамыры менен жок кылыш керек, ошонун үстүнөн иштешибиз керек. Анын үстүнөн иш жүрбөй атат. Ошол система, ошол схема, 20 жыл мурда түзүлгөн системалар, схемалар бүгүнкү күндө ошол. Иштеп атат, биз адамдар менен күрөшүп атабыз да. Бул жумуштучу өзү ким жасашы керек? Кадрларга байланыштуубу? Кадрлар дейин десек, бул өкмөткөбү же президенттин тегерегиндеги кадрлар? Жалгыз президенттин иши эмес, жалгыз, баардыгы жалпы күрөшүш керек да. Бул жерде күч органдары, күч органдары бири бири менен жанагы дублирующий органдар бар. А бизде негизинен жалпы мамлекеттик кызматкерлер көп да. Болгон бюджетибизди почти баардыгын эле мындай ошону жеп эле бүгүнкү күндө отурабыз да. Мындай развитияга эчтеке жок, содержать этип эле. Бюджетибиз деле өнүгүү бюджети болгон жок да. Өнүгүү болгон жок. Ошол 2 миллиард доллардын тегерегинде бюджетибиз бар болгону, ошону жеп эле отурабыз. Мындай бизде кыскартуулар, оптимизация, бир кишинин, беш кишинин ордуна бир киши иштей турган ушундай эмени түзүшүбүз керек. А көп адам, алардын баардыгынын айлыгы деле жыргатып көп эмес. Алар эми сөзсүз ушундай бир жолдорду издешет экен. Ошон үчүн ушундай бүгүнкү күндө көрүнүш болуп атат. Кыскартып, ар бир жоопкерчилигин өзүнө коюп, айлыктарын көтөрүп, ушундай иш жүрүш керек да. Реформа бизде чокуламай реформа болуп атат да. Биз түп тамыры менен реформа болгонун мына сезе албай атабыз. Сезе албай атабыз и көрө албай атабыз. Акаевдин кезинде башталган реформа, жакшы реформалар башталып, аягына чыкпай калган да. Менчикке берүү, ошолорду менчикке таркатуу, жерлерди, бүт нерселерди берип баштап туруп, анан аягына чейин мамлекеттик мындай кандай долялар калып калган да. Ошолорду бүт түп тамыры менен менчикке берип, мамлекет ошол менчиктерге шарт түзүп, анын салыгы менен гана жашаш керек да. Бизде андай болбой атат да, бизде аралаш да, биздики түшүнүксүз. Азыр суроолор көп, баардыгына жетишелик. Байланышта турган угарманды угабыз. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Угуп атабыз, өзүңүздү тааныштырып койсоңуз. Менин атым Жума. Ишиңиздерге ийгилик. Негизи бул граница боюнча, Алтынбек, өзүң билесиң, иш оор. Бирок ал жерде кызыктарлар, негизи кызыктарлар көп болот да аны чечпегенге. Себеби дегенде, кечээ мага дрондон тартылган бир видео келди. Толтура бензовоз турат да ал жерде, Тажикстанга өтөт ошо бензовоздун баарычы. Туурабы, Алтынбек? Негизи ошолорду бул основной депутаттар чечет бул вопрос. Депутаттардын көбү ошол бензин менен заниматься этишет. Анан жанагы губернаторду коюп койдуңар, анан сауна башкарган деп элдин баары айтып жүрдүм. Ошол негизинен уят да. Мына Айбалаев деген жүрөт, мына илгерки таможня менен погран начальниги Саид Эратов деген бар, зам губернатор болгон. Ошол жигиттерди алып барып койбойсуңар, алар таможняны, границанын түп тамыры менен баарын билет, туурабы, Алтынбек? Рахмат. Негизинен ошолорду алып баргыла, жакшы болот эле. Жооп берсин, рахмат. Жакшы маселени көтөрдү. Негизи ал жака мындай губернатор болуп, мындай татыктуу жигиттер иштеш керек да. Бизде бир эле Баткен губернатор эмес, жалпы бүгүнкү кадрларыбыз бизде аябай мындай кошоматчылыкты жакшы өздөштүргөндөр гана өсүп атпайбы. Андай мындай өзүнүн позициясы бар, мындай өзүнүн жумушуна жакшы аракет кылып, ошол чындык менен күрөшүп, талашкан жетекчилер өспөйт, четке чыгып калып атат да. Ошол маселени айтат. Мына айтып аткан кишилерди мен, Айбалаев аксакалыбыз аябай убагында жакшы иштеген, эми азыр ал киши пенсияда. Андан жаштардан мына Эратов деп айтып атат, ал дагы, ал жигитти деле мен жакшы тааныйм, аябай мындай өзүнүн талабын койгон жигиттердин бири да. Андайлар, ал кишини деле пограничный службадан сүрүлгөн, кийин ошол эмеден зам губернатор болгон. Ушундай позициясы бар жигиттер дайыма эле сыртта калып калат дагы, кошоматчылыкты жакшы өздөштүрүп, алды менен кирип, арты менен чыккан мындай кошоматчылар бизде өсүп аткан мезгилде. Азыр деле ошол көз караш сакталып атабы, кошоматчылардын доору сүрүп аткан? Доору ушул, бул ушундай болуп келген и ушундай болуп атат. Бул оорудан биз арылышыбыз керек да негизи келечекте. Бул аябай чоң оору да. Жана аткезчилик маселеси боюнча кандай ойлойсуз? Жалаң таасирдүү адамдардын аралашуусу бар деп атат э? Бул жана бензиндин тегерегиндеги. Бул контрабанда деп коебуз. Көп бензинден да башка көп маселе, көп иштер бар. Сөзсүз, буга жогору жактагы чиновниктер, депутаттар да аралашышы мүмкүн. Бирок мен угуп элекмин азыр кайсы депутат аякта бар экенин. Уксаңыз, ачык айтат белеңиз, эгер билсеңиз? Айтат болчумун, бирок менде андай толук маалымат жок. Бирок органдар, күч органдары, ошол жергиликтүү бийликтер, айрыкча күч органдары, ошол эле. Таможенный служба, ошол эле прокуратура, ошол эле финполиция, баардыгы ошол жергиликтүү органдар өздөрү ушундай иштерди көзөмөлдөшөт да, бирине бири өткөзүп беришип, ушундай иштер жүрүп келатат. Себеп дегенде, алардын жасай турган, алардын да айлыктары аз. Анан ушундай бүт болгон иштерди көздөшүп, ошол иштерди жасап атат өздөрү. Бирок ушунун баардыгынын бир мындай тамырын кырка турган учур келди окшойт да. Кийинки угарманыбызды угалык азыр. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кулак сизде, айтыңыз. Мен ушу Алтынбек мырзага суроом бар эле да. Сиз кадр маселесин козгоп кетти. Ушул кадр маселесинде сиздин аралаштыгыңыз жокпу? Айыл чарба министрин «Бир бол» партиясы алып келбей, эмне, Атамбаев алып келди беле? Сиз алып келгенсиз. Айыл чарбадагы көйгөйлөрдү көрүп атасыз. Дыйкандар картошкасын сата албай ыйлап атышат. Буга сиздин эч кандай тиешеңиз жокпу? Анан Баткен боюнча, Баткенди айтып атасыз, тияка барып жашаш керек. Именно мисал болуп барып туруп, үй бүлөңүз менен көчүп барып, границага туруп, өзүңүз эмнеге пример көрсөтпөйсүз? Мындай сүйлөсөңүз эле кыйынсыз, а кылаарга келгенде жок. Депутаттын баары ушундай да. Рахмат. Эми бул кишинин дагы азыр мындай эмоциясын туура эле түшүнүш керек да. Элдин баардыгы ушундай көз карашта. Эми депутаттар ал жака барып жашаш керек, парламентти көчүрүш керек анда ал жака барып. Ал жерде иштей турган кишилер бар, границанын ар бир жооп бере турган пограничный служба, жергиликтүү бийлик, алар мамлекеттен айлык алып, ошол тийиштүү. Ар ким өзүнүн ишин кылыш керек да. Өзүнүн ишин кыла албай атканы үчүн ушундай болуп атат. Ошон үчүн депутаттарга ушундай агрессивный сөздөр айтылып атат. Кадрга аралашкан жоксузбу? Аралашканбыз, барбыз, ошо коалицияда отурабуз биз деле чечүүчү. Конкреттүү жана айыл чарба. Айыл чарба министрлиги «Бир бол» фракциясынан барган. Айыл чарба министрлигин ошол барып башкалар да иштеп көрсө болот эле да. Айыл чарба министри эчтекени чечпейт. Анын колундагы департаменттери, начальник управления, баардыгын премьер министр дайындап, премьер министр иштен алат. Ал бюджетин защита кыла албайт. Картошканы түшүп кетти дейт. Картошканы, айыл чарба министрлигинин бюджетинде бир тыйын жок. Ал картошканы мамлекеттик деңгээлде аны бир убакытка чейин мындай дотацияда кармап, анан же бир хранениясы жок. Минсельхоз министерствонун ичине алып келиш керекпи картошканы? Ошол жерге төгүп алып сакташ керекпи? Жок, анын мүмкүнчүлүгү жок. Анын эч кандай бюджетинде акча каралган эмес. Минсельхоздо бизге негизи бул структуранын өзүнүн зарылчылыгы барбы? Зарылчылыгы, Минсельхозду өзү жоюп эле ташташ керек деп мен өзүм айтып жүрөм. Жоюп ташташ керек. Ал жерде эки үч департаментти эле калтырыш керек дагы, калган ошол 5000 адам ал жерде айлык алып же жарыган айлыгынан алышпайт, бир маселени чечишпейт. Бүт дүйнөдө мындай структураларды жоюп эле салышкан. Мына өкмөт структурасын алып келет деген маселе, эгер жаңылбасам, былтыр эле чечилиш керек эле. Мына азыр 2019-жыл болду, бирок дагы эле карай элексиздер да. Ушул өкмөттүн структурасында оптимизация маселеси каралганда, ушунун баардыгы киреби, каралабы? Өкмөт, мына азыркы өкмөт келип атканда ушундай жакшы ой менен келишип, жакшы убадаларды беришкен. Бирок тилекке каршы, бүгүнкү күнгө чейин ошондой жылуштуу бир иштер менен кайра кайтып, реформа багытындагы иш менен кайра бизге келген жок. Биз дайым сурап атабыз: качан келесиңер? Мына уже кете турган убактысы жакындап калды. Жакындап калды деген сөздөр аябай көп болуп атат эми. Ким билет. Жеке өзүңүз кандай позицияда турасыз? Кете тургандай абалдабы азыр өкмөттүн чама чаркы чакталуу болуп атабы? Буга чейин өкмөттөр деле ушундай эле болуп келди да, эми иш жылган жок. Азыр бул өкмөттү алмаштырсак, жаңы өкмөт келсе, ал деле Жакшы өкмөт келеби анда? Ал деле ушундай болот да, мындан алыс кете албайт деп. Эмне үчүн? Себеп дегенде, эч ким каалабайт мындай өзүнө жоопкерчиликти алып, аябай жоопкерчиликти алыштан коркушат. Аябай жоопкерчиликти алып, бүт түп тамыры менен өзгөртүүгө барыш керек да. А өзгөртүүгө барганга толук мүмкүнчүлүк бар. Бүгүн президент колдоп атат өкмөттү, парламент колдоп турат. Биз айтып атабыз: жасагыла, колуңардан келген нерсени жасатып көрсөткүлө, бир алдыга жылдырганга бир кадамдарды жасагыла. Жок, бүгүнкү ушул эле жанагы зона комфорт деп коет, ошодон чыккысы келбейт. Ошо менен эле өлбөй жаным өлбөй болуп эле келатышат да. Эми көп деле жылыштарды байкабаган. Байкалбай атат да, аны мен эле эмес, элдин баары көрүп турат да, баардыгы элечи. Бүгүнкү күндө азыр ушул өкмөттүн башына келе турган мындай жоопкерчиликтүү, татыктуу кадрлар барбы? Анын арасында ушул Бир Болдун өзүнөн да чыгарат экен деген дагы кептер чыгып атат. Анан фракциянын лидери катары сиздин жообуңузду уккум келет. Түшүнгөн жокмун, каяка чыгарган? Өкмөт башчылыкка бир кадрды даярдап жүрүшөт деп. Жок, эми өкмөт башчылыкка ар бир фракциядан сөзсүз даяр кадрлар болот да. Эми партия болгондон кийин ал бүт жака даяр болуш керек. Бирок биз эми ал маселени жалгыз чече албайбыз сөзсүз. Эми биздин баш мыйзамда бул коалиция түзүлүш керек. Бир партия 65 мандат, 61 мандат жок дегенде, ошо менен келгенде, анда бир чечүүчү бир күч болот эле да. Азыр андай күч жок. Эч ким биз болобуз дегенден боло албайт. Ал сөзсүз сүйлөшүү, фракциялардын ичинде сүйлөшүү жолдору менен болуш керек да. Айтыңызчы, мисалы, азыр президент өкмөткө баардык мүмкүнчүлүктөрдү берип атат деп атасыз да. Мындай экономикалык маселеге, албетте, өкмөт жооп бериш керек. Бирок ошол эле учурда президент өкмөттүн дагы, парламенттин дагы ишине кийлигишип атат деген дагы пикирлер басымдуураак да. Демек, бийликтин тең салмактуулугу бүгүн сакталып атабы? Тең салмактуулугу бүгүн бузулган, буга чейин эле бузулуп келген. Бүгүнкү күндө президент эми Эгер бузулуп келсе, президент оңдош керек эле да анда. Негизинен президент чарба менен алек болбош керек. Чарба, экономика менен бул премьер министрдин иши да. А президент өзүнүн күч органдары менен ошол чарбада иштегендерди, ошолорду көзөмөлдөп, коррупция менен күрөшүш керек. Бүгүнкү баш мыйзамыбызда ошондой да. Бүгүнкү келген өкмөт өзүнчө мындай жылып кете албай атат да. Сөзсүз кылчайып президентти карайт, эмне дейт экен деп, өкмөттү карайт. Өкмөткө келип деле менин буту колумду чечип койгула, парламентке келип мен аралашпагыла. Биз аралашкан жокпуз, биз өкмөттүн ишине эч кандай аралашкан. Башында ошол коалиция түзгөндө бирден, экиден министрликтерди чогуу түзгөнбүз, биз кадрларды сунуштаганбыз. Ошол бойдон башка эч, андан башка агентство, ведомство, жергиликтүү бийлик, губернатор, акимдер, бүт баардыгы бүгүнкү премьер министрдин колунда. Премьер министр өзү чечимдерге мындай шагтарды жасаш керек да, кадамдарды. Андай жасай албай атат да бүгүнкү күндө. Андай иш, эми иш жылбай эле койду деп жемелегенден алысмын го. Аракет кылып атышат, бирок ошол эле эски көз караш менен, ошо көнүп калган иш менен алек болуп атышат да. Кийинки угарманды угалык азыр. 68 06 06 студиянын номери. Саламатсызбы? Алло, ассалам алейкум. Угуп атабыз сизди. Баарынан чыгып жатам. Атым Кубаныч. Сиз айтып атпайсызбы, урматтуу депутат, жылма миграция деп. Жылма миграция эмес, жылма жетекчилер болуп калды да жергиликтүү бийликтечи. Аябай, өзүңүз айткандай, эми ачык чындыкты айтыш керек, хитрый, унчукпайт, өлүмүш болуп элечи, эл айласы кетти. Каждый выживает сам. Ар бир үй бүлө өз аракети менен эле айласын таап калды да. Ушуну чек ара боюнча да эми азыр сүйлөшүүлөр болуп атпайбы. Жылда эле ушу 28 жылдан бери эле чечилбей эле келатат да. Эми признавать этпей атат биздики дагы, алардыкы дагы. Тетиги союз убагындагы бөлүнүп калган 15 республиканын чек араларынчы макул. Эми ошол экен эле адамча эле силер парламент, тияк Тажикстандын парламенти жолугушуп туруп эле, кел анда, талашпай эле, момундай эле тең тең бөлөлү талашып аткан жерди десеңер болобу? Кийинки маселе эми Кыскараак айтсаңыз. Парламенттик өлкө же президенттик өлкө болобузбу? Парламент мыйзам чыгаргандан башка эмне кыласыңар дагы? Рахмат. Кыскараак жооп берсеңиз, суроо көп болуп атат. Биз өзү парламенттик толук өлкө болушубуз керек. Парламент бүт өзүнүн түзгөн өкмөтүнө мыйзам чыгаргандан сырткары жооп бериш керек. Келечекте биз ошого жете элекпиз. Анан мына границада, ал жердеги жетекчилер жылма жетекчи. Мен дайым айтып келем да, дайым эмес, мына акыркы убактарда айтып атам, губернаторлор менен акимдердин. Жумуштары мындай ийгиликтүү болбогонун бүгүнкү күндө аларды жоюп эле ташташ керек. Бул экөөнү теңби, аким институтун дагы, губернатор дагы, андагы жергиликтүү эмне, өкмөткө түз баш ийеби? Түз баш ийет. Өкмөттөрдү мындай чоң чоң өкмөттөрдү, айыл өкмөттөрдү бириктирип, кичинекейлерди чоң кылып, айыл өкмөт кылып, ошолордун жетекчисин эл шайлаш керек, депутаттар да. И анан алар жооп бериш керек. А границага, чек арага ал акимдер, губернаторлордун колунан келбейт. Ал ага өкмөт, ошол чек ара кызматкери, ошол өкмөттөн вице премьер кайсы курирующий ким болсо, ошолордун деңгээлинде чечиле турган. Ал жергиликтүү деңгээлде, акимдер менен губернаторлордун деңгээлинде чечилбейт бул маселе и чече албайт дагы. Алар тескерисинче туура эмес иштерди жасап атышат да бүгүнкү күндө. Буларды жоюп ташташ керек. Булар элге эң каршы, эң ушул душмандар ушулар, элдин ишин жылдырбай аткан, элдин оокатына мындай тескерисинче, терс таасирин тийгизип аткандар ушулар. Буларды жоюп эле ташташ керек. Бул келечекте сөзсүз ошого барабыз, биз барышыбыз керек. Эми азыр президент деле административдик территориалдык реформа деп атпайбы. Мунун башталышы деле, сиздин оюңуз боюнча, анда аким, губернатор институтун жоюудан башталыш керек экен да. Аларды калтырабыз дешип атат да, тилекке каршы. Уланталык, азыр кийинки угарманды угалыкчы. Саламатсызбы? Да, саламатсыздарбы. Угуп атабыз сизди. Да, бүгүнкү тема өтө кызыктуу болуп атат. Кадр деп калдыңыздар, менде бир суроо бар эле. Мына, мисалы үчүн, мурда бизде белгилүү эли жерине күйгөн жакшы инсандар чыкчу да. Мисалы үчүн, Абдыкадыр Орозбеков, Исхак Раззаков сыяктуу, Абсамат Масалиев, Ишеналы Арабаев жана башкаларчы. Эмнегедир ушул акыркы 20-25 жылда бир чын дилинен элине, жерине иштеген, күйгөн инсандар чыкпай жатат да. Ошонун негизги себеби эмне деп ойлойсуздар? Анан экинчи суроо: мына азыр бизде парламенттин, орусча айтканда, полномочиясы өтө чоң, күчтүү. Мына ушул жер саткан боюнча, жерди бөлүштүрүү боюнча, мамлекеттик жерди бөлүштүрүү боюнча, ушул боюнча мындай мыйзамды кичине күчтүүрөөк кылып, контролдоп, жаңы мыйзамдар керек болсо кабыл алып, ушундай кылса болобу деп оюңузда? Рахмат сурооңузга, жооп берсеңиз. Бүгүнкү күндө эми парламенттин контролдоо функциясы жетиштүү, аябай жетиштүү. Аны даже биз туура пайдалана албай атабыз, толук пайдалана албай атабыз. Ошон үчүн парламенттин нааразычылык, чабалдык нааразычылык көп да. Анан чек араларды жана контролдоп, мыйзамдарды күчтөндүрүш керек деп айтып атпайбы бул агабыз. Андай мыйзамдар бар, иштелип чыккан. Ал мыйзамдар бүгүнкү күндө иштебей атат. Ал чек ара бүгүнкү күндө бир аз эле жерлери калган, бирок аябай талаш. Алар биздики дейт кошуналары, а биз бул жерлер биздики деп, ушундай талаш жерлер бар. Бирок ал көбүнчө мындай терең киргенде, ал көбүнчө Кыргызстандын жери да. Биз, кыргыздар жашап келген жерлерди, башкача айтканда, моюн жоондукка салып талашып аткан мезгилдер. Ошон үчүн биздин эл көтөрүлүп атат да. Уланталы. Студиянын мейманы Жогорку Кеңештин депутаты, Бир Бол фракциясынын лидери Алтынбек Сулайманов. Суроону 68 06 06 телефону аркылуу берсеңиз болот. Бул жерде көп угармандарыбыз кызыккан суроолорго дагы өтөлү. Алтынбек мырза мындай дейт: Алтынбек мырза дейт, экс ажо 17-мартта парламентти чимкирик парламент деп атады. Ошондой эле парламент болуп атасызбы же сиз бул ойго кошулбайсызбы деп сураган экен. Эми парламентте кандай гана сөздөрдү айтылбай атат да парламентке ар түрдүү. Эми ал экс президент эми айтты да койду да. Ал киши эмнелерди гана айтпады иштеп атканда. Эми көңүл бурбай эле коюш керек. Айтты да койду, айта берет. Эми ызасынан айтып атабы, чыдабай айтып атабы, ким билет кандай ойдо. Бул жерде чыны менен эле Асылбек Жээнбековдун парламентке таасири барбы? Анткени президент дагы ушул ойду ачык эле айтып атпайбы, экс ажочу. Ал Асылбек Шариповичтин парламентке кандайдыр бир деңгээлде мындай басымдык кылганын жеке. Мага эч кандай андай, биздин фракцияга андай басымдуулугун биз көргөн жокпуз и андай болгон жок. А жалпы парламенттеги аба ырайыначы? Ал жалпы жанагындай айтып атпадыкпы, парламентте ал кишинин акыркы мезгилдерде мындай катышпай деле атат. Бир эки моментинде болуп келип, катышып сүйлөп калды, кайра эле ошол жанагы колдоп кеткендей байкалды да. Ал деле жанагы мен айтып аткандай кошоматчылыкта ал Асылбек Шарипович мени колдогула же мындай деп бир нерсени бүгүнкү күнгө чейин айткан жок, мен уккан жокмун. Мурунку ажы менен азыркы президенттин ортосундагы ушул ажырым мындай стабилдүүлүккө таасир этет деген кооптонуу жокпу сизде? Дегеним, мына жазында ушундай бир саясий чыңалуулар абдан күчөй турган мезгил. Бул Кыргызстандын мисалында сиз абдан жакшы билесиз да. Эми бул тирешүү эч кандай жакшылыкка алып келбейт, мындай сөзсүз таасирин тийгизет. Таасирин тийгизип атканын байкап атабыз. Бул жакшы эмес. Бул кишилер эми бири бүгүнкү президент, бири кечээги экс президент. Булар өздөрүнүн жеке мындай амбициясын, жеке кызыкчылыгын жыйыштырыш керек да. Булар бири кечээ ушу 6 миллион элди башкарса, бүгүн экинчиси башкарып атат. Булар биздей, сиз экөөбүздөй жаран эмес да. Булар ошону түшүнүш керек да, түшүнүш керек. Антпесе жакшы болбой калышы мүмкүн. Эми жакшы болбой калганда эмне? Бүгүнкү күндө стабилдүүлүк жоготобуз, бизде дагы ушундай алдыга жылыш болбойт, экономикалык өсүш болбойт. Тирешүү менен эле энергиябызды башка жака жумшайбыз да, бул жакшы эмес. Азыр бизде кыска жарнамалык түрмөк бар экен, андан кийин түз эфирдеги маекти улантабыз. Марал үналгысында жарнама. Бирге арзан тарифи. Бул толук бир айга үйдөгү интернет плюс акысыз чалуулар үчүн үч сим карта жана ар бир үй бүлө мүчөсүнө 40 гигабайттан мобилдик интернет. Бүт комплект үчүн абоненттик төлөм айына 1190 сом. Тарифке кошулуу өлкөнүн бардык областтарында жеткиликтүү. Эгер үнөмдөөнү дароо азыр баштагыңыз келсе, анда жөн эле 0500 30 955 номерине чалыңыз. Бирге арзан. Толук маалыматты 955 телефонунан жана переходи.o.kg сайтынан алса болот. Ишмердүүлүк Кыргыз Республикасынын аймагында лицензияланган. Ждал его. Тариф Браво от Мегаком. Смотри YouTube бесконечно. WhatsApp и соцсети, когда захочешь. Кино и сериалы без ограничений. Плюс 100 гигабайт, 90 из которых ты можешь подарить. И это еще не все. Подключай Браво прямо сейчас. Подробнее на megacom.kg. Деятельность лицензирована на территории. Ишиңиз илгери болсун, илгерилетмек бизден болсун. Жарнама үчүн 0551 20 10 00. Сиз угуп жаткан «Айлампа». Суроо узатып, жооп алуу үчүн 68 06 06 телефон номерин териңиз. Уланталы программабызды. Студиянын мейманы — Жогорку Кеңештин депутаты, Бир бол саясий фракциясынын лидери Алтынбек Сулайманов. Азыр бизде байланышта угарман күтүп жатат. Угалы, саламатсызбы? Алло. О, угуп атабыз сизди. Саламатсыздарбы? Саламатчылык, өзүңүздү тааныштырсаңыз. Ассалому алейкум, Алтынбек Турдубаевич. Алейкум ассалам. Менин атым Жаныбек Рахманбердиев. Мен сизге эки суроом бар да. Кыскараак айтыңыз, жарайбы? Алтынбек Турдубаевич, сиздин жанагы парламентте сүйлөгөн сөзүңүз, мынабу акимдер менен губернаторлордун чөнтөгүндө кайсысы бар деп айткан элеңиз да. Азыркы заман чөнтөгүндө кайсысы барлар эмес, колунда камчысы бар жетекчилерге керек болуп турат да биздин өлкөбүзчү. Анан мынау биздин спикердин дагы маселесин коем деген элеңиз. Эми парламентти ошондой чимкирик парламент, саясий өлүктөр, анан түкүрүк парламент дегенге ушул биздин спикерлердин, ошо парламент жетекчилеринин кыймыл аракеттери көргөзүп коюп атат да, сиздерди парламентке көлөкөсүн түйгүзүп коюп атат. Ал эми бизге, кыргыз элине жакшы иштеп келе жаткан мына Сооронбай Шариповго парламент менен спикер, анан ошондой эле өкмөттүн жетекчилери көлөкө тийгизип аткан жокпу элге, ошол биздин президентибиздин жакшы? Рахмат, сурооңуз түшүнүктүү, азыр жооп угабыз. Эми парламент сөзсүз өзүнүн ишин жасаганга дайым аракет кылат, бирок эми ойдогудай болбойт экен. Сөзсүз, эми 120 депутаттын 120 түрдүү ою бар. Төрага боюнча дагы маселе көтөрүлүп кетти. Төраганын кылган өзүнүн ошо парламентте болуп аткан эмесин, жүргүзгөн ишине мен деле дайым ачык баа берип келаткан депутат катары дайым айтып келатам. Ошол мезгилде өзүнүн убактысында, сөз атасы өлөт, өз убагында айтылбаса деп, ошол маалда айтып, өзүм эме коюп келатам. Бүгүнкү күндө парламентти элдин сөзү менен айтканда, бүгүнкү күндө татыктуу эмес деген баа берилет. Ошол эле мезгилде парламенттин төрагасына дагы татыктуу төрага деп баа берилет. Эң бүгүнкү күндө парламент мындай чабал парламент, чабал төрага болду деген элдин баасы бар да бүгүнкү. Жеке өзүңүздүн бааңыз кандай, макул? Мен элдин баасына мен кошулам. Андан мен кошула албайм десем, анда туура эмес болуп калышы мүмкүн. А бүгүнкү күндө ушул спикерди кетирүү аракети парламентте бышып жетилип калды деген дагы маселе чыгып атпайбы, ага кандай жооп берер элеңиз? Андай күчтөр бар болушу мүмкүн. Анын ичинде «Бир бол» барбы? Анын ичинде «Бир бол» жок. «Бир бол» дайым өзүнүн, мен позициямы ачык айтам, эгер кетиш керек болсо, ачык эле айтып, өзүнүн көзүнө айтканмын да. Мындай жең ичинен оюндарга эч качан биз аралашпайбыз и андай бизде андай маселе болбош керек. Биз ачык айтышыбыз керек, маселесин ачык коюшубуз керек. Анда бекинип алып, жанагындай жүзүн көрсөтпөгөн интрига. Интрига жараткан саясатчылар ушул күнгө алып келишти да, андай болбош керек да. Угуп атабыз сизди, саламатсызбы? Саламатсыздарбы. Сурооңуз, тез тез. 50 жылда эл жаңы, 100 жылда жер жаңы дейт. Биздин мына жердечи жакшы иштеген инсандарыбызды куугунтукка алып, түрмөгө отургузуп койгон Мелис Мырзакматов, Садыр Жапаров дегендер бар. Ушул кишилерди келтирсеңер, Кыргызстан оңоло турганын эл даана эле көрүп калды да. Эмне үчүн ушундай жанагы чоң фигураларды куугунтуктайсыңар да, анан пешкалар менен эле силер ушинтип айланчыкта ойной бересиңер? Эмне үчүн ушул парламентте көтөрбөйсүңөр ушуларды? Элдин мындай духунда уже аябай эле көкүрөктү оорута турган эле парламент болуп бүттүңөр да. Рахмат. Туура эле айтып атат. Мелис Мырзакматов дагы өзүнүн убагында мындай жакшы иштеген, эл менен, элдин уулу экенин муну тана албайбыз да, эл менен иштешкен. Ал киши бүгүнкү күндө эми сыртта кетип калып, ошол жакта жүрөт, келгенге мүмкүнчүлүгү жок. Себеби дегенде, туура эмес иш козголгон деген өзүнүн эмесин коюп жүрөт да. Андай кишилер өзү бүгүнкү күндө мамлекетке керек. Жалгыз эле Мелис Мырзакматов эмес, эми Садыр Жапаров, анан да башка куугунтукта жүргөн аябай белгилүү жигиттерибиз бар, отурушат көпчүлүгү. Тилекке каршы, бул иштер убагында ушундай туура эмес жүрүлгөн иштер. Аны бүгүнкү күндө каралып атат, ну, караш керек бир туура чечимдер. Ошол эле мезгилде бул жакта соттордун дагы, көп күч органдарынын дагы туура эмес жүргүзгөн иштери бар да негизи. Алтынбек мырза, мына сиз тармактык комитеттин мүчөсүсүз, конституциялык мыйзам, мамлекеттик түзүлүш жана сот укуктук реформалар. Жакында эле соттордун съезди өттү, президент өзүнүн пикирин айтты. Бүгүнкү күндө мындай соттор акыйкат, адилет иш алып барбай жаткандыгына жаным кейип турат деп хадистен бери белгиледи. Анан бүгүн сот реформасы сиздин оюңуз боюнча эмнеге жүрбөй атат дагы эле? Мына бийлик деле алмашты же жылыш барбы? Сот реформасы эч кандай бүгүнкү күндө алдыга жылып кетти дегенден алысмын, жылбай атат, жылган жок. Туура чечимдер, адилеттүү чечимдер кабыл алынбай атат. Буну жалпы элибиздин ичинде райондук сот, областтык сот, анан Жогорку сот ушундай бири бирине мындай пасовать этип, бир эле элди кыйнап, сот иштери жылдап жүрүп атат да, жылдап. Ал жылдаган бир соттун иши, бир материал 100 000 сомдук иш болсо, ошол мындай акчасы менен эсептегенде, ага чыгым миллиондоп болуп кетип атат да. Жылдап ондон, жүздөн ашык соттошкон материалдар бар. Ошол эле мезгилде ыкчам. Тез кабыл алып, күнөөсүз адамдарды кесип жүргөн учурлар. Учурлар да жок эмес да. Бул аябай туура эмес. Сот тарабынан, сот бийлиги тарабынан жүрүп аткан иштер аябай көп. Бул бүгүнкү күндө мен толук кандуу жылды дегенден мен алысмын. Ушул жумуш жылбай атат. Эгерде сот бийлиги адилеттүү чечимдер кабыл алынбаса, анда экономика жөнүндө сөз кылбай эле койсок болот да, анда жылбайт да. Бул баардыгы байланган, бири бирине байланган бир тирүү организмдей. Жүрөк иштебесе, өпкө кантип иштемек? Ал да токтойт да. Ушул сот реформасынын жылышы мындай президентке түздөн түз көз карандыбы бүгүн? Сөзсүз, президентке көз каранды. Демек, президентте эрк жетишпей атабы анда? Президент өзүнүн эмесин айтып атат, парламент дагы өзүнүн сөзүн, бирок ошол эле мезгилде соттордун жанагы бир карасаң, мыйзам чегинде эле чечип атабыз дейт. Бирок ошол мыйзамды, бизде 4000ден ашык мыйзам бар, бири бирин кайталоо, бири бирине каршы келген мыйзамдар. Ошол эле следовательдер кандай кааласа, ошондой. Бул мыйзамдарды бүт баардыгын башынан карап чыгыш керек. Ревизия жасалыш керек. Ревизия жасаш керек. Ансыз бул үстүгө босток болуп, үстүнөн ушундай капталып калган. Айрым депутат кесиптештериңиз ушул ким көбүрөөк мыйзам жазды деген жагынан дагы курч атаандаштык да бар экени белгилүү да. Бизге келген көптөгөн суроолордун өзөгүн ушул нерсе түзүп атат азыр дейт. Алдыда парламенттик шайлоо жакындаган сайын өлкөнүн тынчтыгын ойлонушубуз керек болуп атат дейт. Анан КСДП дагы кырдаал, биздеги абалга, кырдаалга таасир этпейби деп сурашкан. Эми шайлоо жакындап атат. Эми мына бир жылдан кийин шайлоо болот. Сөзсүз, мындай кыймылдар, темп күчөп атат. Анан КСДПнын коомго сөзсүз таасирин тийгизет. Булар эми эң негизги күч болуп атпайбы, парламентте эң көп келишкен. Бирок азыр эми алардын ичинде бөлүнүп жарылуулар болуп атат, талашуулар болуп атат. Бул сөзсүз бумеранг, бул болуш керек эле. Буга чейин ошол КСДП фракциясы күчүндө турган мезгилде ошол бүгүнкү өздөрүнүн башына келген иштерди башкалар менен жасашкан да. Биз аны бешинчи созывда көрбөдүкпү? Бешинчи созывда бүт Ар намыс фракциясын, Республика фракциясын, Ата журт фракциясын ушундай эле талкуулоого барган. Бүгүнкү ошол Ким барган ага? СДПКнын башына ошо экс президент баш болуп, ушундай иштер жүргөн да ушул баардыгы. А бүгүн өздөрүнүн башына келип атат. Эми аны да өздөрү, булар да көрүш керек да. Парламентке келген партиялардын баардыгынын тизмесин экс ажо Атамбаев караган деген сөздүн чындыгы барбы? Кайталап коеюнчу, парламентке келген партияларда да, фракциялардын баардыгынын тизмеси ошол экс ажо аркылуу өткөн деген. Башкасын билбейм, бизге андай болгон эмес. Болгон эмес. Болгон эмес. Биздин фракциядагы личностьтер, Чолпон Жакыпова, Мыктыбек Юсуповичтер эч кандай экс президент менен сүйлөшө албай турган кишилер да. Эгерде мен списокто ал киши менен, экс менен согласовать эткенде, ал тиги кишилер келмек эмес да. Улантабыз. Кийинки угарман, саламатсызбы? Из Бишкека Азизгуль. Вот такой вопрос: его однопартиец, вот прославившийся по своим этим воровским действиям Шадиев, лидер фракции, ой, лидер партии Сулайманов несет ответственность хотя бы моральное что-то? Ведь он же привел партию, парламент этого депутата. Рахмат, түшүнүктүү болду. Жоопкерчиликти Сөзсүз. тартасыз. Жоопкерчиликти коомчулуктан сөзсүз тартып атабыз. Биздин фракциянын же партиянын имиджине аябай чоң, мындай биз дагы иликтеп турабыз да, чоң доо кетти Шадиевдин артынан да. Эми ал киши ошол бүгүнкү күндө, бирок соттор толук иликтелине элек, иш козголгон, сот процесси жүрүп атат. Ал биздин. Составда болгонуна бизге ушундай чоң күнөө тагылганын биз мойнубузга алышыбыз керек. Ал киши менен байланыштаңызбы? Жок, ушул кетерден алдын связыбыз жоголгон, ошол бойдон байланышкан жокпуз и байланышка да чыккан жок. Каякта экенин да билбейбиз, кантип кеткенин да билбей калдык. Биз менен тескери акылдашкан жок да, бизден сураган да жок. Анан жанагы арызын жазганда дагы чырды, билесиңер да, бир башкача кызыксыз, мындай кызыктуу оюндар болду да ошол мезгилде, биз өзүбүз дагы түшүнгөн жокпуз. Кийинки угарманыбыз кайрылып атат да: Бир Болдун чама чаркы канчалык болду экен? Келерки парламенттик шайлоодо ушул эле партия аркылуу кетишеби же бийликти жандайбы? Анткени Сулайманов мырза Жээнбековду жандап, колдоп жүрдү эле деп кайрылган. Келечекте сөзсүз шайлоого барабыз. Бул биздин койгон бир мындай максаттарыбыздын бири. Сөзсүз шайлоого барабыз. Биз башка күчтөр менен сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп атат. Сөзсүз биригишибиз керек же башка күчтөнүшүбүз деген ойлорубуз бар. Ну, шайлоого барабыз. Ал эми кандидат убагында Сооронбай Шариповичти биз колдогонбуз. Ну, бүгүн деле колдоп, мындай сөздөрүбүздү айтып жүрөбүз, колдоп турабыз. Эми президент жалгыз да, ал кишиге биз эми колдоо көрсөтүп атабыз, аны биз танбашыбыз керек. Кийинки угарман кайрылган экен: Алтынбек мырза, сиз, дейт, президентке ачык, эмне үчүн реформаларыңыз чечкиндүү жүрбөй атат, чечкиндүү кадамдарды жасай албай атасыз деп сүйлөшүп көрдүңүзбү жеке кабыл алуусунда деп кайрылган. Реформаны президент жүргүзбөйт. Бул реформаны, чарба, экономика, бул премьер министр жүргүзөт. Премьер министр бул жоопкерчиликти мойнуна алып, өкмөт башчысы болуп барган. Ал кишиге биз айтып атабыз, ал премьер министр бүгүн ошондой кадамдарын жасай алган жок и жасай албай жатат. Муну ачык айтып атасыз, э? Муну айтылып атат. Угуп атабыз сизди. Саламатсызбы? Алтынбек мырза, мен Түп райондук ички иштер бөлүмүнүн милициянын кызматкери Асанов Теңизбай. Сиз вот жакшы сот жөнүндө анан райондун акими, губернатор жөнүндө аябай жакшы айттыңыз да элдин оюндагы. Эми мен баягы милициянын эски кызматкеримин, мына 36 жыл календарда милицияда иштедим. Бир эле единственный мен калдым да, мына 2 айдан кийин пенсияга кетем. Анан могу правоохранительный органдар боюнча могу Мелис Турганбаевич анан Кашкар Жунушалиев мурун министр болуп иштеп кетишкен да. Ушулар иштеп жатканда эч кандай жеңиш болгон эмес, наоборот, аябай коррупция, трайбализм аябай күчөгөн. Анан кайра эле ошо схемалар, кайра эле ошолор келип атат да. Бул эмне, мындан башка кишилер жокпу? Жокпу? Менимче, Кыргызстанда же эмне, бул ким булардан коркот? Мисалы, алар элдин атынан пиарщиктер да, менин артыман мындай элдер турат деп коркутуп үркүтүп келсе керек деп ойлойм да. Бирок эл коркпойт, могу милициянын мыкты кызматкерлери коркпойт булардан. Булар милицияны, жана сиз айткандай, жана губернаторлорду элдин душманы деп атпайсызбы, так ушундай да, булар да милициянын душмандары. Булар эмне, азыр иш алып барган жери жок. Кашкар Жунушалиевич ушак угуп коюп эле бүт балдардын, эмне деген балдардын убалдарына калып атат. Юридикалык жактан, оперативдик жактан эч кандай маалымат жок. Бул киши тергөөчү да болуп иштеген эмес, өмүр бою эле жетекчи болуп иштеп келатат. Анан Рахмат, азыр. Милициянын кызматкерлерине жалаң чоңдун балдары, анан акчалуулар келет, а милиция жаман да бүт. Рахмат, азыр жооп берсин, убакыт азайып баратат, жооп берсин. Бул киши өзүнүн тармагында айтып атат да, жалаң чоңдордун, жалаң тааныштардын эмеси министр чоң болуп атат. Ал бүт эле тармакта ушундай болуп кетти да биздечи. Тааныш билиш бир эме, бүт тармакта кечеги отчестволор бүгүн фамилия болуп калып атат да, баласы, небереси, ушундай көп тармактарда өзүнчө мындай айрылып, өзүнчө чыккандар эсептелүүдө, өзүнчө мындай колдоосу жоктор. Бизде өсүш аябай кыйын да, өтө кыйын, тилекке каршы ушундай шарт түзүлүп калган. Ал эми милициянын жетекчилери боюнча бул киши мурдан, мурунку кадрлар эле кайра келип атат. Кайра эле келип атат. Эми жана бир эле сөз менен айтпайм, кошоматчылыкты аябай жакшы өздөштүргөндөр бизде кетпей жүрө берет экен да ушинтип. Соңку суроону узатайынчы, Алтынбек мырза. Мына, 17-мартта экс президент бул маселеге дагы бир ирет кайрылды. Азыр бийлик үй бүлөлүк, кландык башкарууга өттү, Бакиевдин жолу менен баратат деп атат да. Ушул айтылгандар, бул өзгөчө кадр тандоо маселесине байланыштуу болуп атат көрүнөт. Чыны менен эле жүйөсү барбы, жокпу? Эми ал киши ошол Сиз эми Ак үйдө отурасыз, байкап атасыз бизге караганда. Бир Бол фракция катары, Бир Болдун жетекчиси катары айтайын, биз мына көп кадрларды түртүп аткан жокпуз. Биз убагында эки коалиция түзүлгөндө, ошол биринчи переговордо эки министрлик менен эле биз чектелгенбиз. Андан башка биздин эч жерде мындай кадрларыбыз, мурда иштеп аткан бир эки кадрларыбыз дагы жумуштан кетишти. Биз андай жоопкерчиликти мойнубузга ала албайбыз, тууганчылык же башка. Жок, бийлик тарапта айтып атам. Андай нерселер бизде жок. Бийлик тараптан тиги экс президент айтканындай, эми экс президент ушул системаны өзү түзбөдү беле? Биз парламенттик башкарууга кетип атканыбызда, биз ошол багытка, конституцияны кабыл алып, ошол багытка кетип атканыбызда, президенттик башкаруу системасын кайра өзү түзгөн да. Ошол системаны бүгүн көрүп атабыз да. Ошондо биз 10-жылы Роза Исаковна 1,5 жылдын ичинде бир түз багытка кетип атканды кийин Алмаз Шаршенович кайра 180 градуска бузуп салбадыбы? Ошонун айынан ушул күндү көрүп атабыз да. Азыркы бийлик ал нерсени оңдогонго аракет кылып атабы же өзү дагы ошого барып атабы? Ошол инерция менен эле кетип атат азыр. Демек, кандайдыр бир деңгээлде барып атат деп айтса болот э анда. Угалык акыркы угарманды. Саламатсызбы? Кулак сизде, айтыңыз сурооңузду. Мен бул темага жокмун, депутатка кайрылайын дедим эле. Алтынбек Туркубаевич, сиз мени кабыл аласызбы приемго? Мен сиз менен кеңешип, сизге жеткип сөздөрүм бар, жогору жака жетпей атат. Келиңиз, келиңиз, келиңиз. Ким? Сабырбек Жаркынбаев. Турсунбай. Сабырбек Үркүнбаев. Жаркынбаев. Жаркынбаев, Сабырбек Жаркынбаев. Приемныйга жазылсаңыз, мен азыр эле айтып коем, чыгып туруп Сабырбек Үркүнбаев. Рахмат анда. Бирок убакыт соңуна чыгып калган экен. Биз «Өлкө өнүгүүсүнө сереп» деген теманын тегерегинде сөз кылдык. Студиянын мейманы Жогорку Кеңештин депутаты, Бир Бол фракциясынын лидери, Конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш жана сот укуктук реформалар комитетинин мүчөсү Алтынбек Сулайманов болду. Сизге ыраазычылык билдирем. Ийгилик болсун, өлкөбүздө өнүгүү болсун. Азыр ар бир атуулдун күтүп жатканы эле ушул да, бир жаңы, таза, мындай ыкчам реформалар башталса экен деген тилек, менимче, сизде деле жашаса керек. Рахмат. Ушуну менен жыйынтыктайлы. Кайрадан эфир аркылуу жолукканча аман болуңуздар.